Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 13 октябрь 2025 жыл. Мен сиздерге үчүнчү этаждан сатыла турган сонун бир эки бөлмөлүү квартира жөнүндө информация бермекчимин. Техпаспорту бар. Үчүнчү этаж. Видеону аягына чейин зерикпей көрүңүздөр. Баасы, анан ээсинин номери экранда жазылып турат. Эми жүрүңүздөр, келүү жолун сиздерге түшүндүрөйүн. Мен турган жер, туугандар, бул Ошский район, Элитстрой курулуш компаниясы курган алты кабаттуу домдун алдында турам. Ошский райондогу Дадабай ата кафесин билесиздер. Ошонун жанындагы жол менен 150 метр киргенде сол жакта болуп калат. Привокзальный тараптан айланып келсеңиздер болот. Сатылуучу квартирасы ушул подъездде, үчүнчү этажда. Чыгып барыңыздар, информация берем. Домго сөз жок, кеңири, баардык парковочный место, детский площадкалары бар, кенен. Келүү жолун түшүндүргөнчө квартирага келип калдым. Сиздер мен айткан подъездге кирип, үчүнчү этажга чыгасыздар. Мына жакта бронированный эшик, ачасыздар, киресиздер. Квадрат метри канча эле, квадрат метри? 65-58. Эки бөлмөлүү квартира, 65-58 квадрат метр, техпаспорту бар, кыжылат болбоңуздар. Тем более этажы ходовой, үчүнчү этаж. Коммуникация боюнча сүйлөй турган болсок, таза суу, свет, газ, центральный отопление, бүт баардыгы бар, туугандар. Центральный отопление. Бул жак зал, ажаткана, спальный и могул жак кухня. Могул жак болсо душ, баарыңыздар билесиздер. Азыр кандай кылайлы, эми кухнядан баштай берет окшойбуз. Алдында турат экен. Мына, ремонттору жакшы. Мына, кафелдери башкача экен, мындай жылтырайт го, тегыланып кетейин детпесин. Мына, мощный радиаторлар, пластик айнек терезелерде баардыгы. Сонун экен. Көрдүңүздөрбү, жакшы. Могул жак уже газ, тамак кылат дегендей. Так, бияктан чыгайлы. Могул жак эң негизги кирүүчү эшик. Бул жака жүрсөк, мына, спальный комната. Ремонттору жакшы, кудай буюрса, келесиздер, жашайсыздар. Мына, радиаторлор бар, стояктар жаңы, шторкалар менен. Буюм тайымдардын ээси менен сүйлөшөсүздөр, кудай буюрса. Так, эми жүрүңүздөр, бул жактан чыгайлы. Бул жак конок бөлмө, эң чоң комнаталардын бири. Так, жакшы. Мына, туугандар, сонун экен ремонттору. Мындай шкафтар жасалган. Эми ал жагынан кыжылат болбоңуздар. Чарчап калган квартира эмес, яркий, сонун болуп турат киргенде дагы. Планировкалары дагы мындай бир өзгөчө, эми түшүнгөн адам түшүнөт. Эми санузелдерин көргөзүп, анан баасын айтайын сиздерге. Бул жак ошо ажаткана болуп калат. Бул жак душ, мына, кенен. Мына, так, 65-58 квадрат метр, эки бөлмөлүү. Баасы, анан ээсинин номери экранда жазылып турат. Баарыңыздарга ийгилик, аракетти кылыңыздар. Негизи жакшы квартира экен. Мындай чарчап калган, ремонту начар квартиралар болот го, бул андай эмес, кудай буюрса, жакшы экен. Мына, ээсинин номерин, анан баасын экранга жазып койдум, сүйлөшөсүздөр.